Амансыздарбы, мекендештер? Сиздер менен бүгүн дагы мен, Эдита. Мурунку видеолордо айтып кеткендей, сиздерге ушул бизнес нөлдөн кантип баштоо жөнүндө биздин онлайн тренингдер болуп келген. Эми, кудай кааласа, жаныбыздагы помещение бошогондугуна байланыштуу оффлайн сабактарды баштайбыз. Бул сабактарда сиздер эмнени үйрөнөсүздөр? Бизнес нөлдөн баштоо боюнча, маркетплейс боюнча отдельно сүйлөшөбүз. Эгерде ипотека тууралуу суроолоруңуздар болсо, ал тууралуу да сүйлөшөбүз. Анан сабагыбызда работа над собойду дагы кошуп кетебиз, кудай буюрса. Ошондуктан ушул оффлайн сабакка келиңиздер. Адресибиз Седьмая Парковая, 21, бул метро Первомайский жайгашкан. Бул сабакка келсеңиздер, сабактын баасы 1000 рубль, бирок 1000 рубльдин ичинде бир келгениңиздерде сабак 2-3 саатка созулушу мүмкүн, себеби бир сабак менен сиздерге бизнес нөл боюнча дагы, маркетплейс боюнча дагы, сиздердин башка суроолоруңуздарга да жооп берип кетем, кудай кааласа. И ошого дагы работа над собойду кошуп кетебиз. Эгерде действующий бизнесиңиздер бар болсо же нөлдөн кантип баштап, кандай кылып сүрөткө тартам деп ойлонуп, ушул ой кыжаалат кылып жүргөн болсо, кудай буюрса, биз фото студия дагы даярдап атабыз сиздерге. Ошол жерге, кудай буюрса, ошол сүрөттөрүңүздөрдү тартып, маркетплейске жана Авито, Юла, ушул сайттарга, Тик Токпу, Инстаграмбы, ушул сайттарга сиздер кенен киргизсеңиздер болот. Ошол тууралуу да жардам көрсөтүп келебиз, кудай буюрса. Андан сырткаркы сиздерди ушул азыркы кездеги түйшөлдүрүп, бир көйгөйлүү маселелер тууралуу бир кыжаалатчылыгыңыздар бар болсо, ошол тууралуу дагы сиздер менен кенен кесири бири бирибизди көрүп, энергия алмашып, пикир алмашып, жүзмө жүз көрүшүп, кудай буюрса, сабактарыбызды баштайбыз. Анда эмесе, эгерде кимде ким катышкысы келсе, ушу алдын ала сиздерге мага жазып койсоңуздар WhatsAppка. WhatsApp номерим 89258666356. Атым Эдита. Мени көпчүлүгүңүздөр эле тааныйсыздар. Эгер тааныбагандар болсо, таанып алыңыздар. Менин буга чейинки дагы аябай көп видеолорум бар ушу бизнес тууралуу, ипотека тууралуу, кредит тууралуу, бүт баардык тармактар боюнча сиздерге маалымат бергенге, кудай буюрса, жардамымды аябаймын. Ошол себептен ушу 1000 рубль дегенде коркуп кетпеңиздер, себеби ал 1000 рубльдин ичинде сиздердин ойлондуруп келген маселелердин баардыгы ошол 1000 рубльдин ичинде. Ошол 1000 рубль менен сиздер ушул информациялардын баардыгын бир күн келип эле, баардык сабактардын баарын үйрөнүп чыгып кете аласыздар деген ушундай ишеничтүү түрдө айта аламын сиздерге. Себеби, бирок бир жерден ушундай бир нюанс бар, буну жакшылап түшүнүп алыңыздар. Маркетплейс дегенде, бул маркетплейске кимдер кирет? Озон кирет, Вайлдберриз кирет, Сбермаркет кирет, Яндекс Маркет кирет жана Алиэкспресс. Ушул тууралуу эгер өзүнчө сабак окуйм, ушуга как создавать карточки, кантип регистрация боломун, дальнейший, чтобы как поднять карточку, ушул тууралуу суроолоруңуздар бар болсо, ал тууралуу бөлөк окутулат. Анын дагы баасын сиздерге өзүңүздөргө, ар бириңиздердин личкаңыздарга жооп беремен. Меники ушул маркетплейстен кандай заказдар түшөт, ал заказдарды кандай кылып собирать этебиз, кандай кылып отправка кылабыз, ошол тууралуу сиздерге бүт ушу компьютерден көрсөтүп, кенен кесири маалымат берем, кудай буюрса. Келиңиздер анда, жүзмө жүз көрүшүп, энергия алмашып, бири бирибиз менен ушул онлайн, оффлайн сабакка келишиңиздерди күтөмүн. Адресибиз дагы да кайталайм: метро Первомайская, Седьмая Парковая, 21. Алдын ала жазсаңыздар, мен ошого сабакка даярданып келсем. Телефон номеримди дагы кайталайм: 89258666356. Атым Эдита. Амандыкта калыңыздар анда.